Салам достор, менин атым Абдысатаров Жолдубек. Бүгүнкү видеоролигибизде Tifcoin'дун пирамида айлангандыгы жөнүндө, эмне себептен Tifcoin азыр өлөйүн деп өзүнө көрү касып аткан учуру экенин мен сиздерге айтып берем. Эң башында эми Tifcoin'ду баарыбыз эле билебиз. Менин видеороликтеримде да көрсөңүздөр болот. Ой, бул өзүнчө бир баш оору. Мындайча айтканда, баш оору, чоң бир баш оору, чоң бир көйгөй негизинде да. Эми айтылган сөздү эми кайра айталап деле кереги жок. Эгерде билгиңиздер келсе, астына өтүп ссылкаларын коюп коем, аларды көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү азыркы мен видеоролик тартып аткан мезгилде 0.37 цент болуп турат да. Эми видео чыккан мезгилде может быть 40-ка келиши мүмкүн, может быть даже 70-ке барышы мүмкүн. Это эч кандай смысл не имеет. Основной просто эң башында бул не болгон, эмнеге Tifcoin, не болгон тиф, не бул дегенибизде Нурлан, Кеңешбек, башка шайка брокерлердин баары бизге жооп бере алышкан эмес эле да. Азыркы учурда Tifcoin бул настоящий пирамида. Вот реальная пирамида. Вот эчтеке деп спорт этпегиле, эчтекени айтпагыла, просто настоящий пирамида. Ага доказательство мына могу видеоролик. Достор, бүгін біз пассивдүү киреше алып келүүчү стейкинг жөнүндө сөз кылабыз. $0.5%дан $2,000 $10 түшүп турат. Ошондо бир айда стабилдүү сиз $300 алып турасыз. Эгер инвестиция кылгандан тышкары сиз өзүңүз ушул платформанын негизинде иштей, биз сыяктуу брокер болуп иштей турган болсоңуз, анда өзүңүздүн ал жакта реферальный ссылкаңыз болот. Ал жактан брокерлик кызматын аткарып, дагы башка кирешелерге чыксаңыз болот. Ошондой эле сиз өзүңүз ал жакта команда чогулта турган болсоңуз, чоң командаңыз боло турган болсо, команданын оборотунан дагы сиз чоң кирешелерге чыга аласыз. Пирамида жөнүндө айтпайм. Как Гүлдан айткандай, жерге чийип алалы. 0.5% күнүнө. 0.5% күнүнө дейт. Не имеет значения мен кандай жазганым? 0.5% күнүнө. Жылына 1 жылда. Бул 180% болот. 180% болот жылына. Стейкинг деген эмне деген суроо бергенде, стейкинг деген бул жөнөкөй сөз менен айтканда, обычный банктагы депозиттер эле криптовалютадагы нерсе. Болду. Башка эчтекени айтып кереги жок. Сен стейкинг кылып бир жерге сактайсың, то есть криптовалютаңды заблокируешь. Ал криптовалютаңды платформагабы, биржагабы, бир нерсеге заблокируешь. Ошол платформа же биржа ошол криптовалютаңды алып алып башка бирөөгө кредит берет, же болбосо жанагындай пул ликвидностьтерди создавать этет. Криптовалютаңды убактылуу берип тургандыгың үчүн сага процент зачислайт. Криптовалютадагы стейкингдин СТ деп элеп коеюн, стейкингдин доходу надежныйлардыкы 7% болуп эсептелет. 7% годовых. Күнүнө эмес, айына эмес, жылына. Негизги рыноктагы доход максимум 30% годовых болот. Жылына 30% күнүнө эмес, саатына эмес, айына эмес, 6 айда эмес, жылына 30% болот. Булар айтып атат 0.5% күнүнө деп. Демек 0.5% күнүнө болсо, анда 3 айдан кийин менин эсебим боюнча башында салган акчаны кайра артка чыгарып алат экен. 1000 сом салсаңыз 3 айдан кийин 1000 сомуңузду аласыз да. Эми ушул жерге, видеонун ушул жерине жеткенде эле чуркап барып сала калыш керек эмес, аягына чейин угуп туруңуз. Ал эми дагы 3 айдан кийин, то есть 6 айдан кийин, общим счетум 6 айдан кийин сиз x2 болосуз. То есть башында 1000 сом салсаңыз, 6 айдан кийин 1000 сомуңуз 2000 сом болот, $1000 $2000 болот. О, өлө заманчыба көрүнүп атат, туурабы? Өлө мындай, өлө кызыктуу, прям болуп атат да. Шашпай туруңуз, азыр мен сизге түшүндүрүп берем. Бардык нерсе кандай экенин мен азыр түшүндүрүп берем. Шашпай туруңуз. Эми булар не себептен ушундай щедрый доход берип атат? Эмнеге күнүнө 5%, вот 3 айдан, вот 6 айдан кийин сиздин даже там 1000
тифкоин алган болсоң 1000 тифкоиning 2000 тифкоин болуп калат да. Биринчи вопрос: неге эмне себептен ушундай берип атышат? Ага жооп мындай: биз стейкинг кылып бааны көтөрөбүз дейт, дефицит жаратабыз. Экинчи, элдер гарантированно акча табат дейт. Сөзсүз акча табат. Туугандар, акча асмандан агып атат десе, көпчүлүгү кантип эле дейт да. Бирок акчанын булагын, мындайча айтканда, акча чыгып тура турган бир жерди таап алгандан кийин, бир булагын таап алгандан кийин акча өзүнөн өзү эле агып калат да. Мисалы, могу $3666, $11, $3652. Вот ушундай доходторго ар бир адам жетсе болот. Если кимге ким кызык боло турган болсо, $1000 $2000 кылам, бир машинамды 2 машина кылам, бир үйүмдү 2 үй кылам, миллионду 2 миллион кылам деген ушундай конкретно иштешем деген адамдар боло турган болсо, жазсаңыздар, биз жолдорун көрсөтүп беребиз. Бул без риска и стабилдүү доход. Биз кыргыздар стабилдүүлүктү сүйөбүз, вот стабилдүү доход. Мындай нерсе Кыргызстанда биринчи жолу. Акырын 50-60 центти тазаласак, анан $1 чейин тазаласак, анан $2 чейин тазаланып, ошентип тазаланып олтуруп, баа өсөт. $10, $20 деле өсөт да. Бирок кайсыл учурда, канча убакытта ошол биз көздөгөн целге, максатыбызга жетебиз? 1 айдабы, 2 айдабы, балким ушу жылдын аягына чейинби? Но аны эми убакыт көрсөтөт. Биз азыр иштеп атабыз. Ошол себептен азыр басым полностью ушул стейкингке басылып атат. Анан бул стейкингдин артынан биз дефицит жаратабыз. Стейкингдин артынан товар оборотту көбөйтөбүз. Эми мен буларга кайра жооп берейин. Эгерде сиздер чын эле ошондо баасы көтөрүлөбү, чын эле ошондо дефицит болобу, азыр айтып берейин. Бизде 3 ай бар. Адам 0,5%дан күнүнө алат. 3 ай бою. Адам эң биринчи эмне кылат? Эң биринчи эмне кылат? Биржага барат да сатат. Эстеп коюң, сатат. Себеби ал настоящий акча салган, ал тифкоин эмес, ал настоящий акча салган, настоящий акчаны чыгарбаш керек. Сатканда эмне болот? Естественно, багылды кетет. Дефицит жаралып атабы? Жок. Ликвидность пайда болуп атабы? Тоже жок. Эмне себептен пирамида жабылат? Эмне себептен вот бардык пирамида эле жабылып кала берет? Неге? И пирамида эмне себептен көп жашабайт дегенде, мына могу пирамида дейли. Бул үстүңкүлөрү, ортоңкулары, астыңкылары. Мына бул жерде Нурлан отурат. Кеңешбек өкө. Жерде шайка брокерлер, шакалдар отурат. Өлмүштөр. А бул жерде эл. Пирамида эмнеге жабылат? Эң биринчи себеби эмнеде? Мына жаңы вкладчиктер жок калганда. Эл келбей калган. Бул биринчиси. Экинчиси, могул эл менен мо шайка брокерге и Нурланга төлөш керек да акчачы. Буларга каждый раз төлөш керек. Каждый бир придурок келген сайын төлөш керек. Вот ошо кезде жок калат. Вот ошо кезде өлөт. Но бирок булар айтып атат да. Сиз двойной доход алганга чейин гана деп. То есть 6 ай эле болот экен да, ошондо x2. То есть сен бир саласың, 1000 $2000 болгондон кийин бүтөт, анан кайра баштайсың дейт да. Ошентсе деле койтандай десин, уйкмуш болсун. Но проблема бул жерден андан токтоп калбайт. Мына моуларга төлөй албай алгандан токтойт да. Именно ошол проблема. Эң негизги проблема ошол. Андан кийин деле просто эле эсептеп көрөлү, мындай 10 миллион тифкоин болсо, 6 айдан кийин дагы плюс 10 миллион тифкоин керек да. Бул 10 миллионду каяктан табабыз, непонятно. И плюс андан тышкары бул доход каяктан келип атат, эмне болуп атат, воздухтан эле акча түшөт деп айтып атат да. Даже Нурлан айтып атат да, даже воздухтан эле акча түшүрүп атабыз депчи. Мындай да, сиз $1000 бересиз да. Мо $1000 бул аферист 3 айга бөлөт. Ар бир күнүнө 0,5%дан кылып туруп 3 айга бөлөт. Сизди $1000 монтип дробление кылат да 3 айгачы. Дробление кылат дагы, анан күндө ушундан сизге бере берет. Өзүңүздүн эле акчаңызды сизге эле кайрыле бере берет. Үсти кошелек. Сизге бере берет мынтипчи. Сөйлөп атасың. Ай,
Оздуктан акча түшүп атат. Айдеп. Ана самом деле сиз өзүңүздүн эле акчаңызды берип атасыз. Ер болсоңор ушуну чыгарып көргүлө да, 6 айдан кийин.